Уулу Нурсултан. Улакты алып жөнөдү, бирок Кара Суу командасында. Каршылаштар дагы талашып жаткан чагы. Кара Суу командасы биринчи. Кара Суу командасы оюн эсебин ачты, эсеп 1-0. Кара Суу жана Ала эки командалардын оюнунда. Кылыч уулу Акжол салды. Кылыч уулу Акжол деген ушул Кара Суу командасынын капитаны биринчи улакты тайказанга салып, эсепти ачты. Улак кайрадан Ала эки командасынын колунда. Мына, көрүп турасыздар, Ала эки командасы дагы өзүнүн алгачкы улагын тайказанга салды. Ошону менен эсеп азырынча 1-1. Оюн кайрадан старт алды. Кара Суу командасынын 11-номердеги оюнчусу улакты алып жөнөдү. Кара Суу району чабуулда. Эми болушунча аракет менен улакты алып качып жөнөш керек. Азырынча каршылаш эч ким жок. Кара Суу командасынын 11-номердеги оюнчусу улакты тайказанга салды. Мына, достор, сиздер көрдүңүздөр. Кара Суу командасынын оюнчусу улакты тайказанга салды. Кара Суу командасы биринчи орунду алды. Кара Суу командасы чемпион, куттуктайбыз. Көк бөрүчүлөр, Кара Суунун көк бөрүчүлөрү бүгүн биринчи орунду багындырды. Менимче, мыкты оюн болду. Баардык көрүүчүлөргө, биздин катталуучуларга, бизге көңүл буруп көргөн биздин көрүүчүлөрүбүзгө терең ыраазычылык билдиребиз. Алдыңыздарда Кара Суу командасынын оюнчулары өтүп жатат.